Урматтуу жамаат, акелер, достор, урматтуу кыргыз элим, кайрымдуу калк, силерден бир аз жардам күтөбүз. Алланын ыраазычылыгы үчүн 5-10 сом болсо ихсан кылып, кайрымдуулук кылып койсоңуздар деп суранабыз. Бир аз бул Бактилек үкебиз бир аз акесинин машинасы менен, кымбат унаа менен тойго, кызматка барган Кара-Кулжага. Анан жолдо бир аз кырсык болуп, бир аз жаштык кылып, машинаны башкара албай, тоголоп, эки үч тоголонуп кеткен машина. Натыйжада 2 миллиондун тегереги минуска кирип отурат. Ошого бир аз жардамдашып коелу. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айткан: мусулман бир дене сыяктуу, бир дененин бир жери ооруса, калган дене кыжырат болот дегендей, бир мусулман кыжырат болсо, калган мусулман сүйүнбөйт, кыжырат болобуз. Кайгы тең бөлүшүп, бир аз болсо жардам кылып коелу. Ушул видеонун түбүндө М банк номери бар, Аман тур Ж деп чыгат. Эгер акчаңыз менен жардам бере албасаңыз, дуа кылыңыз. Алла субхана таала кайсы бир мусулмандын жардамында бир мусулман болсо, анын жардамында Алла болот деген да, субханалла. Ошон үчүн мусулман бир тууганыбызга, үкебизге жардамдашып коелу, Алланын ыраазычылыгы үчүн. Бираз бул достору. Ооба, урматтуу кыргыз элибиз, мынакей бул кымбат автоунаа негизи карызга алынган. Ошого карабастан мына.